Урматтуу башталгыч класстардын педагогдору, башталгыч мектепте коррекциялык окуу онлайн курсуна кош келиңиздер! Бул окуу көндүмдөрүн өздөштүрүүдө кыйынчылыктарга дуушар болгон окуучулар менен иштөө үчүн кесиптик өсүү, колдоо жана практикалык чечимдер мейкиндиги. Окууга үйрөтүү — бул баланын кийинки бардык окуу ишмердүүлүгүнүн негизи. Бирок ар бир окуучу бул процессти оңой өздөштүрө албайт. Биздин курс сизге кыйынчылыктардын себептерин тереңирээк түшүнүүгө, ошондой эле коррекциялык өнүктүрүүчү иштин натыйжалуу жолдорун жана ыкмаларын өздөштүрүүгө жардам берет. Курстун жүрүшүндө сиз окуу көндүмдөрүн калыптандыруунун психологиялык жана педагогикалык негиздери менен таанышасыз. Башталгыч класстын окуучуларында окуунун бузулушунун типтүү себептерин изилдеп, аларды диагностикалоону үйрөнөсүз. Коррекциялык иштин практикалык ыкмаларын, тыбыштык тамга талдоо көнүгүүлөрүн, фонематикалык угууну, көңүл бурууну жана эс тутумду өнүктүрүүнү өздөштүрөсүз. Балдар менен жеке жана топтук иштөө үчүн жумушчу материалдарды аласыз. Бул курс жөн гана окуу эмес, бул сиздин кесиптик коштооңуз. Ал окууда кыйынчылыктары бар балдар менен иштөөдө өзүңүздү ишенимдүү сезүүгө жардам берет, сыналган методикаларга жетүү мүмкүнчүлүгүн ачат. Башталгыч билим берүүнүн эң маанилүү багыттарынын биринде шыктануу жана колдоо берет. Курсту аяктагандан кийин сиз коррекциялык окуунун жеке маршруттарын натыйжалуу кура аласыз, ата энелер жана адистер менен сабаттуу баарлаша аласыз. Эң негизгиси, балдарга өз күчүнө ишенүүгө жана окууну сүйүүгө жардам бересиз. Кунт коюучу, сезимтал жана натыйжалуу педагогика дүйнөсүнө кош келиңиздер! Окутуудагы жаңы жетишкендиктерге алга!